Ассаламу алейкум. Кантип жашоомду өзгөртөм? Аллаху акбар. Эстегенде, туугандар, Алла субханаху ва таала Курани Каримде айтат да: «Инналлаха ла югайиру ма би каумин хатта югайиру ма би анфусихим». Жараткан Алла Таала өзгөртпөйт эч бир коом, элди, алар өздөрүн өзгөртмөйүнчө. Бул аят Раат сүрөсүндө келет. Мааниси кандай? Алла Таала берген неаматтарын, тартуулаган белектерин, жакшылыктарын тартып алып койбойт, алар өздөрүн өзгөртмөйүнчө, өздөрүн бузмайынча, күнөөлөр менен, зулумдук менен, бузукулук менен ушундай кыла бере турган болсо, Алла бергенин алат экен да. А эгерде андай кылбаса, Алла Таала өзгөртпөйт, бере берет. Сен эле бузулба, сага берилген көбөйө берет, азайбайт. Сен бузулсаң, анда капа болбо, ошого сен өзүң себепсиң, анда сенден алына баштайт. Тынчтыкты алып коем дейт. Биринчи эмнени алып коем дейт? Жүрөгүңдө бейпилдикти алып коем. Миллиардер бол, жүрөгүңдө бейпилди алып коем, уйкуңду алып коем, мээңде рахатты алып коем. Боло бер, сен эмне бала болсоң болот. Доллар жей белең, алтын жей белең? Жесең, көп болсо бир кичине моундай лепешка жейсиң да, ушунча эт жейсиң да, башка эмне? Бирок билип кой, сага бейпилдик берилбейт, спокойствие болбойт, рахат болбойт. Алып коем мен сени. Неаматты Алла Таала алып коет экен да. Ана ошон үчүн бул аятты билип коюңуз: Алла Таала өзгөртпөйт эч бир коомду дегендин мааниси, Алла өзгөртүп неаматын алып койбойт деген мааниде, жакшылыгын тартуулаганын алып койбойт деген мааниде, берген белектерин, башкаларын. Өздөрүн өзгөртмөйүнчө. Ошон үчүн бул өзгөрүүдө, тууган, биз өзүбүздү, жакшылыгыбызды жамандыкка өзгөртпөйлү, жамандыгыбызды жакшылыкка өзгөртөйлү. Өзгөрүү ушул. Пайгамбар сөзү ааламды өзгөртүш үчүн келген эле. Ошон үчүн, кудай кааласа, иншалла, жакшы жаманды баарыбыз эле билебиз. Тооба менен абалыбызды өзгөртө берейли. Алла неаматтарын, альхамдулилля, күчөйтө берет. Тооба менен күнөөлөрдөн өзүбүздү тарта берейли. Алла Таалага баш ийип, айтканын аткара берейли, чынчылдыкты бекем кармайлы, боорукерликти кармайлы. Кете, Алла субхана өзгөрүү ушул.